Даяр иштеп турган бизнес менен 2 кабаттуу ушул бышкан кирпичтен тургузулган үй шашылыш түрдө сатууга чыкты. 5,5 сотук жер аянтында жайгашкан. Биринчи кабаты дүкөн, магазин катары иштесе, экинчи кабатында жалпысынан 3 спальный бөлмөсү, бир чоң залы дагы бар туугандар. Бул жер кайсыл жерде десеңиздер, Манас аэропортуна жакын жайгашкан Кут жаңы конушунда болуп калат туугандар. Тагыраагы Булдареке келүү үчүн сиздер Манас аэропортуна келгенде эле мосту билесиздер, а? Мосттун астынан эле остановканын жанынан разворот кылып келесиздер дагы Ак жол деген заправканын жанынан эле ушул Кут конушуна киргенде, чоң трассадан бир 250-300 метр кирсеңиздер, жолдун сол тарабында жайгашкан ушул Малика дүкөнү. Биринчи кабат магазин болуп иштейт, экинчи кабаты жалпысынан 3 спальный бөлмөсү, бир чоң залы бар туугандар. Астыдагы кенен парковка кылганы кенен орундугу бар. Кааласаңыздар ушул бул тарабына фастфуд ачып койгону дагы мүмкүнчүлүгү бар. Бул жакта негизинен фастфуд жок туугандар. Ушул жерге ачып койсоңуздар дагы болот. Үйүнүн бул жак жан тарабында, артында дагы кенен бош орундуктары бар. Чегаралары бардыгы такталган. Арт тарабы, бул жак жан тарабы бардыгы песка блок менен тосулган туугандар. Анан бул тарабында кошумча дагы курулушу турат. Бул жак тарабы болсо үй тиричилик буюмдарын саткан дүкөн катары иштесе, бул жак тарабы болсо чач тарач катары иштейт туугандар. Бул тарабында деле ичинде бардык товарлары бар. Алсаңыздар, бул тарабын бардык товарларын чыгарып кетет. Кааласаңыздар өзүңүздөр иштетсеңиздер болот, кааласаңыздар бул тарабын арендага берип иштетсеңиздер дагы болот туугандар. Мындайча айтканда, арендага берип койсоңуздар айына 30 000 сомдон кирешеси дагы бар экен туугандар. Жалпысынан ушул фундаменттери бийик болуп, сеснопоез колонналары коюлуп, бышкан кирпичтен 2 кабаттуу болуп түшкөн үй туугандар. Жүрүңүздөр, четине бир катар көрсөтөйлү. Бардык документтери так таза колдо, суу свети бар, трехфаз электр энергиясы дагы уруксаты бар туугандар. Аны дагы тартып киргизип алсаңыздар болот. Бул жак азыркы учурда магазин катары иштейт. Бул тарабында ошол кассага ылайыкташтырылган стулдары турат. Негизинен ушул магазиндин ичи бардыгы ушул видео көзөмөлдө туугандар. Видео көзөмөл бардыгы орнотулган. Анан магазиндин ушул 4 бурчунан вытышкалары дагы орнотулган. Ушул жерде магазиндин ичинде товарлары, холодильник, морозильник бардыгы сиздерге калтырылат туугандар. Көрдүңүздөр, а? Бул жерде эми магазинде эмне сатыла турган болсо, бардык товарлары бар. Бул тарабында ошол продуктовый күрүч, макарон, гречка ушулар сатылат. Үстүндө болсо искусственный гүлдөрү дагы турат. Бул тарабы болсо конфет, печенье рядкен. Бул жагы сухой питание. Бул жак тарабы болсо муламоющий, кыздарга ылайыкташтырылган косметикалардын түрү бар экен. Бул жак жагында болсо жаш балдарга ылайыкташтырылган оюнчуктардын түрү дагы турат туугандар. Көрдүңүздөр, а? Ушул магазини менен, товары менен баасы $158 000 кеми бар деп шашылыш түрдө сатууга чыкты. Бул тарабында көрдүңүздөр, 2 морозильник турат, бул тарабында болсо фирманын витрный холодильниктери турат туугандар. Кааласаңыздар фирмалар менен договор кылып алып калып иштетсеңиздер дагы болот. Же болбосо бул тарабында сиздерге калтырыла турган ушундай 4 штук витрный холодильник дагы бар туугандар. Көрдүңүздөр, а? Өтө сонун. Бул морозильниктерди алып каласыздар. Кыскасын айтканда, акчасын берип эле сразу ушул жерге отуруп алып, соданы кылып, үстүнө чыгып жашоону улантсаңыздар болот экен туугандар. Бул жагында көрдүңүздөр, дагы бир морозильниги турат. Бул бурчта кондиционер дагы орнотулган. Бул тарабында болсо ошол овощи, фрукты, жашылча жемиштерге ылайыкташтырылган полкасы дагы бар туугандар. Эми экинчи кабатын чыгып көрсөтөйлү, а? Бул тарабына экинчи кабатка чыккан лестницасы, анан короого чыксаңыздар болот бул тараптан. Бул жак жагын болсо жуунуучу бөлмө, ажатканага ылайыкташтырылган бөлмөсү дагы бар туугандар. Жүрүңүздөр, экинчи кабатка чыгайлы. Экинчи кабатка чыккан лестницасы дагы ушундай бетондон куюлган. Биринчи кабат менен экинчи кабаттын ортосу монолит менен жабылган туугандар. Көрдүңүздөр, а? Экинчи кабатка чыкканда үстү ушундай теп-тегиз болуп стяжка болгон. Бул жак күнчыгыш тарабынан бир терезеси, бул жак жагынан бир терезеси коюлган, пластик терезелери. Бул тарабында болсо биринчи бөлмөсү, спальный бөлмөсү балдардык болуп калат экен, мынакей. Бул жагында пластик терезеси коюлган, электр сымдары бардыгы тартылган. Ар бир комнатада ушундай вытышканын орду дагы калтырылып тур туугандар. Электр сымдары бардыгы тартылган, потолоктор ушундай пена чачылып, жылууланган туугандар. Бул жак жагында болсо дагы бир бөлмөсү. Кенен болгон бир бөлмө экен, көрдүңүздөр, а? Бул жагына дагы электр сымдары бардыгы тартылган, вытышканын орду калтырылган, пластик терезелери коюлган, шкатурка иштери толук түрдө бүткөн туугандар. Алсаңыздар, келип эле косметикалык ремонтторун кылып, ушул жакта жашасаңыздар болот. Бул жагы дагы чоң панорамный терезе коюлуптур. Вытышканын орду бул жерде турат, көрдүңүздөр, ошондой эле электр сымдары, электр
чубалгылары бардыгы тартылган туугандар. Көрдүңүздөр, бул тарабынан ушул үйүнүн артындагы бош орундугуна бир катар көрүп коюңуздар. Мынакей. Үйүнүн арт тарабында дагы бош орундугу бар. Бул жагына дагы чакан бир кошумча курулуштарды же болбосо жайында чай ичип отурган тапчанды орнотуп койсоңуздар дагы болот экен. Өтө сонун 5,5 сотук жер аянтында жайгашкан ушул 2 кабаттуу бышкан кирпичтен тургузулган үй, биринчи кабаты дүкөн катары иштесе, экинчи кабаты толук жашоо шарты менен жашаганы мүмкүнчүлүктү түзүп алса боло турган үй экен туугандар. Манас аэропортуна жакын жерде жайгашкан, Кут жаңы конушун жакшы билесиздер туугандар. Ошол Манас аэропортуга кеткен чоң жолго 250-300 метр аралыкта жайгашкан туугандар. Көрдүңүздөр, баасы $158,000 кеми бар деп шашылыш түрдө сатууга чыкты. Эсин номери экранда турат, түз эле байланышып сатып алсаңыздар болот туугандар. Жакшы жери ушул жаңы конуштун, Кут жаңы конуштун централдык жолунун жээгинде эле жайгашкан. Астында парковкалар да кенен экен, көрдүңүздөр. Кошумча бул жагына фастфуд ачып койгону дагы мүмкүнчүлүгү бар. Кыскасын айтканда, астында кенен орундугу бар туугандар. Эсин номери экранда турат, түз эле байланышсаңыздар болот туугандар. Баасы $158,000 кеми бар деп шашылыш түрдө сатууга чыкты.